Биринчиден, азыр быйылкы, мына бүгүнкү биринчи отурум болуп отурат. Азырынча мага коюлган айыптоо керек, бирок мен айыптоо корутундуну алып окуп көргөм. Баардык үч факты менен мен түп тамырынан бери каршымын. Биринчиден, бул жерде кээ бир адамдардын, ачык айтканда, Ички иштер министринин жетекчилигинин кызыкчылыгы, ичкүйлүгүнүн негизинде жүргүзүлгөн иликтөөнүн негизинде калган тергөө амалдары жүргөн. Жөнөкөй сөз менен айтканда, футбол билесиңер, аянтчасында эки команда болот, эки дарбаза болот. 6 айдан бери бир эле дарбазага топ тепти. Бирок Жараткандын колдоосу менен, коомчулуктун колдоосу менен азыркы утуш мен тарапта, 2-1 эсебинде, буюрса. Бул биринчи. Кой таш боюнча баштап, пакет боюнча баштап, эчтеке таппастан, баардыгы азыр болбогон каяктагы бир эски чиновниктин атынан небе кылып алып, болбогон нерсе. Экинчи, эки сотрудник дейт. Баардыгы бул атайы эчтеке таппагандан, өздөрүнүн колунан эчтеке келбегенден, Ички иштер министрлигинин, ошол прокуратуранын жардамы менен аскер тергөө бир тараптуу жүрүп туруп, аны мен кийин айтып берем. Баардыгы ушуну кылып туруп токулган, ойдон чыгарылган нерселер. Анын себебинде эмне болду? Коомчулукту башка тарапка көңүлүн бурду, жетекчилерди дагы көңүлүн бурду. Бирок акыйкат келип чыгат, мен толук ишенем. Учурдан пайдаланып, мен биринчи кезекте өзүмдүн атымдан, өзүмдүн семьямдын атынан баардыгын ушул биздин терең ыраазычылык билдирип кетем. Биринчиден, бул ушул азыркы окуя башталгандан баштап азыркы күнгө чейин мени колдоп жаткан адамдарга, коомчулукка, биздин Ички иштер министрлигинин катарындагы кызматкерлерге, чыныгы офицерлерге, жөнөкөй катарындагы боецтерге, азыркы күнгө чейин бүгүнкү залда отургандарга дагы, андан соң ардагерлерге жана чыныгы генералдарга, анан ички массалык маалымат каражаттары, бул силерге. Ошондуктан мен ойлойм, ушундан мен ойлойм, жакын арада ушул сотто ачык каралып туруп, мамлекет башчысынын дагы талабы ошондой болуп атат, реформа жүрүп атат дейт. Мен буга ишенем, дагы эле ишенип турайын. Мен ойлойм, ачыктык, тактык чыгып туруп, жеңиш менин тарапта болот, мен толук ишенем. Мен кеп бул генерал Асановду камоо болгон болсо, мен азыр даярмын. Кеп башка жакта. Элибиздин башына караңгы түш түшкөндө, мен буну биринчи жасаган ишим эмес. Мен 1995-жылы Ош базарында бирөөнү тапанча менен атып мээлеп турганда, жаш Асанов Курсан деген младший лейтенант болгон, кеңже лейтенант, ошол убагымда сүйлөшүү жолу менен алып чыкканмын. Бул биринчи учуру. Андан кийин июньский когалаңында, Ош когалаңында, андан кийин губернатор иштей албай Баткенде турганда, мен жетип барып, кыргыз менен тажик урушканда, ошол жерде туруп сүйлөшүү жолу менен бүтүргөн. Андан соң митингдерде чыкканда, Жалал Абадда 10 миңдеп турганда, күч колдон дегенде дагы бир күч колдонбой, Алайда дагы адамдар топтолуп турганда бир күч колдонбой, сүйлөшүү жолу менен бүтүргөн. Андан соң Лейлектеги андырак окуясы, кыргыз тажик болгондо, ошол убактагы областтык жетекчи эчтеке кылбай, Ички иштер министринин орун басары Асановдон кийин барып, ошол жерде 15 күндүн ичинде сүйлөшүү жолу менен иретке келтирген. Андан соң Ала Букадагы өзбек менен кыргыз урушуп кеткенде дагы биздин ошол депутаттар отурат, мен менен кошо барган жергиликтүү бийликтин губернатору дагы барган Жалал Абадта, сүйлөшүү жолу менен бүтүргөн. Мен эмне үчүн айттым? Өзүмдү мактагандык эмес. Акыркы жетинчи, сегизинчи болгон окуяларда мага Кой Таштагы 2019-жылы тапшырма моундай коюлган: Атамбаевдин үйүнө баруу керек, Атамбаевди сурак алып келүү, мажбурлоо түрүндө. Мен 7-августта ошол өзү менен турган кызматкерлер менен мен сыймыктанам, катардагы сыймыктанам. Бирок мен аларды өлүмгө салып барбадым. Эгерде Атамбаевдин үйүнө барганда, ал жерде барымтадан калган Альфанын кызматкерлеринен куралланган 55 автомат, канчалаган октор бирден атылганда, канча өлүм болот эле? Бир кыйын барып, айткан сөзгө көнбөстөн барып, адамдарды кубалаганда, Самат Курманкулов эмне болду? Ким жооп берет? Ички иштер министринин Кашкар Астахановичпи? Эч качан жооп бербейт. Же ошол команда берген адамбы? Жок, Курсан Асанов андай жолго барбайт. Ошол күнү дагы сүйлөшүү жолу менен мен бүтүрөйүн деген барымтадагыны. Бирок кээ бир адамдар менин сөзүмдү уккан жок, ушул абалга алып келген. 8-август боюнча мен абалды туура билип, ошол жерге баргандан кийин, Атамбаевдин үйүнө киргенде мен жалгыз кирген эмес, менин ошол ПСН деп коет, атайын жөнөкөй өздүк курам эң жакшы кызматын көргөздү. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери эң жакшы ишти жасады. Баардык киргендин арасында мен болуп, мен көрүп, жетекчиликтин кылып аткан иштерини штурмду колдобостон, мен кыргыз жергебизде тынчтык, туруктуулук болсун, бейкүнөө адамдардын каны төгүлбөсүн. Анан эң немеси, биздин жергебизде дайыма башка адамдар ушуну колдонуп кетпесин учурда деп туруп, ошону ойлонуп, ошол учурдагы абалды көрүп, баардыгына ошол өзүмдүн башымдан өткөн тажрыйбаны эске алуу менен, мен буйрукту жогору жактан күтпөстөн же туура эмес буйрукту аткарбастан, мен өзүм сүйлөшүүгө барып туруп, сүйлөшүүнүн негизинде Атамбаев өз ыктыяры менен колго түшүп берди. Аны баардыгын видео тасмадан көргөн. Ошондой эле 7-августта дагы баардыгы турат. Милициянын кызыкчылыгын сатты деп, могул жерде отурат кеп. Курсан Асанов эч качан саткан эмес. Курсан Асанов өлгүчө ушул жерде туруп, кыргыз жергесинде баардык улуттун кызыкчылыгын колдойт и ак кызматын мамлекетке кылат. Дагы айтыптыр, 2010-жылы Атамбаевдин тарапташтары болуп, СДПКдан парламентке келген дейт. Курсан Асанов Атамбаевди көргөн эмес. 2010-жылы Юнкогаланы бир ретке келтиргенден кийин баардык партиялар кызыккан. Керексине мен баардык партиянын лидерлери келип сүйлөп берет. Ошол учурда мен ушул жерде отурган, мына турат Азамат ака, Кушпак Тезекбаев, Аматов Сейит акелер, Кара-Суунун аксакалдары, түндүк түштүк маселеси көп болуп кетти 2010дон кийин, билесиңер, Бакиев кеткенден кийин. Ушул иретке келтирүү үчүн сен ушул партияга барышың керек деп айтканда, мен өзүм агаларымды, апаларымды угуп туруп, анан СДПК партиясына баргам. Мен Бишкекке келип, форумга келип, бир кадам ташаган эмесмин. Бул болгон окуя. А бул жерде күнөөдө ошону да жазып жатат. Мен кызыкчылыгым ойлогон эмесмин бир дагы. Мен керт башымды дайыма сайып, 7-8-августта дагы эки тараптан тең өлүү болбосун деп, өздүк курамдын ичинде дагы Самат Курманкулга окшобосун деп туруп, мен ушул жолго барганмын. Өзүмдү башымды сайып туруп, мен ушул кылган баардык иш кыймыл аракети менен сыймыктанамын сөзсүз түрдө. Бир дагы мен, пожалуй, жалеть этпеймин. Эл үчүн дайыма кызматка мен даярмын. Анан эки факты боюнча баардыгы жомок, алар өздөрү билет. Эки кызматкер боюнча дагы, башка боюнча мен айта турган сөзүм жок. Соттун эмеси көргөзөт, баардыгы менде тиешелүү бар. Акыркы чындык чыга турган менде дагы бар. Мен жөн эле жүргөн эмесмин. Келет, адамдар өзү көргөзмө берет деген ойдомун. Рахмат. Кыргыз элинин баары. Учурлардын жактан сот чыкты, бирок мындай өкүм чыгарганын сиздер менен чогуу болду. Кандай чечим чыкты? Канчага чейин? До 13 октября? Үй камагына чыгарган болчу. Руслан Сатарович, комментарий дадите? Кырдаал боюнча кандай комментарий бересиз? Кырдаал баардыгы эле мыйзам негизинде, мен ойлойм, акыркы тергөө жүрүп жатат. А сизге коюлган айыптоо боюнча эмнени айта аласыз? Айып боюнча адвокат менен иштесеңиздер жакшы болот ошол боюнча. Вы сами согласны с обвинением Жок. или нет? Жок, макул эмесмин. Демек, адилеттүүлүк көрмөйт деп ишенип атасыз. Сөзсүз түрдө. Бул жерде министр Мыйзамга ишенем. Министр Кашкар Жунушалиевдин да кызыкчылыгы болду, ошону көрө албастыгынан сизге айып тагып атат деген сөздөргө кандай комментарий берет элеңиз? Мен бул боюнча убакыт келгенде айтылат деген сөзүн азыр эле эчтеке айта албайм. Ар бир адамдын өз абийирине койдум. Демек, экөөңүздөрдүн пикир келишпестиги бул чындык, э? Мен азырынча айта албайм. Баардык убакыт алып келгенде сөзсүз түрдө кошумча Кто маалымдалат. вел переговоры, можете сказать? Переговорду тасмада көргөзүлгөндө мен жүргүзгөм өз учурунда. Мыйзамсыз болгон эмес. Мен айта албайм, мен уже кол коюп бердим да мен первосуна. Ошондуктан жок, мен постоянный немеде болом. Мындан кийин кадамдарыңыз кандай болот? Баардыгы мыйзам негизинде чечилет. Рахмат баардыгы. Жакта.